Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, түз эфирде адаттагыдай эле маданият майданы. Бүгүн биз акын, драматург, журналист, коомдук ишмер, кинодокументалист, дээгочу, кыргызга бир чоң кызмат аткарып жүргөн эжелерибиздин бири Тазагүл Закирова эжебиздин жалпы чыгармачылыгы, ушул күнгө чейин кыргызга кылган кызматы жөнүндө кеп кылабыз. Эгер сиздин дагы өзүңүздүн суроолоруңуз же каалоо тилектериңиз болсо, дайымкыдай эле биздин түз байланыштагы номерлерди терип, биз менен биздин маекке кошулуп чогуу маектешсеңиз болот. Биздин студиябызга келген конокторубуз бар. Студиябызда Тазагүл Закирова, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, акын, кинодокументалист, драматург, журналист, коомдук ишмер. Кош келдиңиз эже. Жана ошондой эле студиябызда Атантай Акбаров, акын, Ал Космолов жана бир нече эл аралык сыйлыктардын ээси. Жана ошондой эле биздин студиябызда көптөн бери күтүлгөн коноктордун бири десек дагы болот. Биздин студиябызга Болот Токтобаев агайыбыз, оюнчу аткаруучу, кош келдиңиз агай. Жана ошондой эле Болот Тасмаев, ырчы аткаруучу. Студиябызга кош келдиңиздер. Эже, 70 жаш кут болсун. Ушул 70 жашыңызга бизге келиптирсиз, мындан ары 80 чыгыңыз, 90 чыгыңыз, анан 100 жылдыкты дагы ушул жерде ушинтип отуруп жакшылап маектешели. Андай ысык чай үстүндө дейличи. Эң биринчи студиябызга дагы ушул Тазагүл эжебизди куттуктайбыз деп келгениңиздер үчүн сиздерге дагы ыраазычылык билдирели дагы бүгүнкү эфирибизди баштайлы. Эже, айтсаңыз, бул сиздин бул жерде өмүр баяныңызды окуп отурган адам эже кайсы жылдан баштап бул нерселерге киришти, дагы ушул нерсенин баарын аткарганга кантип жетишти деп ойлонот экенсиз? Кайсы жылдан баштап ушул чыгармачылыктын эшигин аттадыңыз эле? Чыгармачылыктын эшигин мектепте окуп жүргөн кезимде башталган эле. Дубал кезде. Канча жашыңызда? 9-10 класс деген убакыт болот да. Алгач эмне жаздыңыз? Алгач ушул дубал кезге жанагы 5 алган балдар же болсо 2 алган балдарга шар жазган. Анан кийин Космос учту деп 63-жылы Кыргызстан Пионер деген гезитке ырым чыккан. Эсиңиздеби ошол ырыңыз? Албетте эсимде жок. Эсиңизде жок. Алгач космоско учкан экенсиз. Бүгүнкү күндө карасак ошол космос учту деген ырыңызга баягы шайкеш эле чыгармачылыгыңыз ошондой бир темпте келатыптыр да. Бир мүнөт тыным албайт окшойсуз сиз. Ошондой болушу мүмкүн. Бул жерди карасак бүт партиялык кызматтан баштап эже бул жөнөкөй бүгүнкү күнгө баягы коомдук иштерге чейин бүт баарысын аралашып жүрөт экенсиз. Деги эле ушундай бир кандай десем өтө бир активдүүлүктүн деги эле ушундай бир өзгөчөлүктүн бир сыры эмне? Биздин өзүбүздүн жашап аткан коом мезгилинде ошондой болгон. Биз мисалы бир иште кызматты аткарсак айлыгы бар, анан кошумча дагы 12-13 милдеттерди аткарчубуз. Ошонун бири эле жана өзүңүз азыр айтып өткөн партиялык уюмдун катчысы. Ал 17 ишкана, 3,5 адам, и ошон андан башка дагы бүтүн түштүк региону Ош областы деген эле бир область болгон. Обкомпартиянын тапшырмасы менен райондук райкомдун секретарларын, шаардык комитеттин катчыларын обком бюросуна даярдап, дагы коллегиялар ушундай түнү менен справкаларды жазып, пленумдарда отуруп, анын арасындагы сүйүү жөндөрү жаза калып жүрүп келатабыз. Жана Шайлоо Өктүшевдин эң алгач чыгармачылыгым кыздарга кат жазуудан башталган дегиңиз келип турат го сиздин дагы. Негизи эле бул акындык өнөр оңой өнөр эмес. Баягы айтат го, жердин бир жери жарылса акындын жүрөгүнөн өтөт деп. Андыктан бул баардык нерсени туюп билип турган өзгөчө бир тубаса туюм болуш керек буга э, акын болуш үчүн дагы. Анан албетте талант болбосо аракеттен бир майнап чыкпайт болуш керек. Анатай агай, негизи бул Тазагүл эженин жалпы ушул өмүрүнөн сырткары чыгармачылыгына кандай бир өңүттөн түңүлсөк болот, ой мындай ийилсек болот? Жана айткандай илгери Ал Токонбаевди Кытайга барганда ошол отун алып келип жан айласы кылып Манас айтып кайран элди ырдап ушинтип ар нерсени аректенет экен да. Анан ошонун баарын жазыш керек десе бирөө антпей эле Ал Токонбаев Кытайга барганда да жөн жүргөн эмес деп эле жазып бербейди деп сары жан жигит камашалган экен. Анан сарында эжемди көрдүңөр, жанагы ошо комсомолдук иштен баштап ошо кино тартмайына чейин ошол Уркиянын Уркия жөнүндө фильмибиз э, режиссерлиги боюнча Уркиядан уланган жол деген
Ушу фильм үчүн ошол мыкты режиссер деген кечээн алган экен. Анан эми биз баягы негизгиси акындыгын айтабыз. Акындыгы жөнүндө мен ошол китептеринде да жүрөт ошол махабаттын сагыры деп ыр жазгам, тиги макала жазгам. Кээ бир адамдар ушундай кээде мындай жаңы эле адабиятка киришип атса дагы мен жөнүндө жазып кой, анан мындай деп эметет. Бул эже ушундай өзүнүн чыгармачылыгы жөнүндө бүгүн жанагы 17 жашка чыккандан пайдаланып эле келе калып атабыз. Ишинде бирөө экөөбүз айтып коелу деп андай мындай антип жаза коем деп айтпайт скромный киши. Анан ошол эженин баягы өзү ырларын айтып окуп баштаса, анан кийин биз түшүрүп кетсек да. Негизи эле Натан тайга, бул негизи бул акындык өнөр өзгөчө өнөр деп азыр өзүңүз да айтып атпайсызбы? Бул эженин өзгөчөлүгү эмнеде ырларынын? Сиз эми акын катары эже өзү уяңдыгы чыны менен билинип турат. Бардык суроого баягы партиялык кызматкердей так, туура, кыска гана жооп берет го. Көп кырдуу талант эжебиз. Анан кийин ошол баягы эң башкысы, биз жанагы акындын ичинен лирик акын дегендей ошол сүйүү жөнүндө мыкты жазбаса, ал сүйүүнү мындай бир түшүнүп дегенде сүйүүнү даңазалап ушундай сүйүүнүн мааниси жөнүндө терең айтпаган киши чоң акын боло албайт негизи. Ошон үчүн Виктор Гюгонун да сөзү бар: бири бириңерди сүйгүлө, аябай сүйгүлө, анда маанилүү деле эч нерсе жок депчи. Анысыкандай эжебиз ошол сүйүүнү жазып жүрүп Босторгой деген махабаттын Босторгой деген атка конгон. Анан ошол жанагы болот азырдап жүрөт го, тиги Босонкулдун ордуну беле Кусалык, ошол ыры баягы эженин бир мындай эмесин аныктап турат да, чыгармачылыгына карата бир орчундуу бир тематика сыяктуу да. Ошол эженин мындай өзүнүн тагдыры десең да болот. Ошол эле маалда көркөм мындай эме да бар да, иштеп чыгуу да бар. Ай, дагы бир нерсе, Тазагүл Закирова деп кимден сурабы? Бул мекенчил акын дешет экен. Ооба, ошол баягы мекенге арналган ырлары, сиз айтып атасыз, өзгөчө Босторгойм деп сүйүүгө арналган ырлары дагы өзгөчө деп, ошол мекенчил акындык жагын айтып берсеңиз. Тиги эже өзү мындай поэзиясынан башка деле жана айттык го, ошол жүргөн турганын өзү баягы ошол мекенге кызмат кылсам, элиме кызмат кылсам деген адам. Ошон үчүн ар тараптуу кино тартабы, же болбосо мыр жазабы, же жөнүн ошо мамлекеттик тил болсун деп кыргыз тилин ошо баягы мыйзам кабыл алынышында чуркап ушундай кол жыйнайбы, ушундай активдүү киши да, патриот, мекенчил инсан. Ошон үчүн өзү кандай болсо ушундай ырлар жазат. Затына атына акын агай азыр эле агай айтып өттү баягы оондору жөнүндө, ырлары жөнүндө, ырларына чыгарылган оондору. Негизи эле акындын сөзү канчалык күчтүү болсо ошого жараша оон чыгат дешет. Сиз кандай айтар элеңиз? Ошо негизи эжени мен баалаган акындардын бири. Анан мен эже жөнүндө бир эки ооз айтып кетсем болобу экен? Маселен, сиз жакшы сөздөрдү айттыңыз жанагы ар кандай иштерде, партиялык иштерде кайсыл убакта мынча убакта айылда таптыңыз деп. Атантай экем акын катары жакшы тааныш билишет булар. Мен эже менен чогуу иштегенмин, жаңы пельшона бүткөндө 18-19 жашымда чогуу иштеп калып, командировка китеп коомунда иштегенбиз. Азада Бейимкулова жетекчибиз болчу, командировка чыгабыз, түн жарымда келебиз, ар кандай чөйрө келебиз, анан кеч калып калган эженин үйүнө алып калабыз, же Азада эженикине алып калабыз. Бир убакта эшикке чыгып келгенде таң азан турган болсом эжем жазып аткан болот да. Андай учурлар көп болду. Бүгүнкү күндө деле биз эжени Бишкекте үйүнө ачып келгенде чакырып калат, келип калабыз, ырлар жазып аткан болот, же окуп берейин деп калат жаңы ырларды. Мен ошол күндөн баштап бүгүнкү күнгө чейин эжеге бир чоң ыраазычылыгым бар да. Ушунчалык эмгекчил адам да, эмгекчил адам. Биринчиден өзүм ар жагынан нукура, таланты күчтүү, ал ошонун эмесиде эмгекчилиги бар. Сиз да таң калып үстүнөн түшүп айтып атасыз. Ооба, ошол баардыгына эмгегинен жетишкен эже. Бул жерде Болот агай, бул жылдарды эсептеп да албайсыз, көрдүңүзбү? 82, 86, 91, 93, 97 дейт. Мына бир тыным жок. Мына 2018ге чейин бир тыным жок. Мынакей акыры келип, мына тазалоочу Ыктоо Сулаймантоо деген 2018 жылы дейт. Караңызчы, бир жыл бир тыным жок экен да.
Ошол эле учурда биз кирип колунда иштейбиз эже менен, э. Бул жазуучуларды, акындарды, жоомчурчуларды биз элге алып чыгып жолуштурабыз. Китеп колунда иштеп жүр. Анан ошол эле ишти кылганча эле дагы бир областтык кандайдыр бир мамлекет деңгээлде уюштуруу иштерине сөз катышат, эжени чакырат, ошол эле иштерине жүргөн болот. Кошо ала кетишет. Кошо ала кетет. Бул илгерки Сайзым элиндеги бул кара катышкан план эмес тиги сигролор. Бул болгон нерселер. Мен күйгөнүмчө айтам эжегечи. Сыйлаганымча эми ошол чын эмгегимден өзүм көзүм менен көрүп жүрөм. Болот ага, бизде көрөрманыбыз бар экен, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы, сүйлөңүз. Сиз байланыштан алыстап кеттиңиз окшойт. Сөзүңүздү улай берсеңиз болот. Ошол анан ошенин күндөрүндө мен ушул эженин китебин баратып отуруп бир сагынарым деген сөз таап калдым. Ошол боюнча жазганмын. Ошону мен аткарып берейинчи, Бокен аткарган жагат да мага ушул. Анда сиз кыякты тартып бериңиз дагы. Ооба. Болот ага, айырдап бериз. Ошол. Кусалык деген Босонгулдун оонун мен аткарып берем. Алмаша алганда. Ооба, алмаша. Күтпөчү сагынарым, сагынарым, эс аргайып калар бекер агыраңым. Жайнаган элик көзүң сум сайбасын, э жаро кир мен өзүңдү, жаро кир мен өзүңдү сагынамын. Жаро кир мен өзүңдү, жаро кир мен өзүңдү сагынамын. Келип кал дүйнө жүзүн жарык кылып, эч шолаңды нурумдун эч аябастан. Өзүңсүз мен кеттим ай муздай сынып, өзүңсүз жылдызы жок, өзүңсүз жылдызы жок бүр көк асман. Өзүңсүз жылдызы жок, өзүңсүз жылдызы жок бүр көк асман. Маанилүү сен бар үчүн жарыкчылык, эманилүү ырдоо жана күтүү жетпей. Тагдырым берет жыргал зарыктырып, жашаймын махабаттан, жашаймын махабаттан үмүт үзбөй. Жашаймын махабаттан, жашаймын махабаттан үмүт үзбөй. Эй баракел. Эмне деген сонун оон, эмне деген сонун сөз, э? Эже, бул сиздин бир эле бул акындыктан сырткары дагы курч калемиңизди билебиз. Колумда болуп аткан кандай бир мүчөлүштүктөр болбосун, баарына курч өзүңүздүн пикириңизди билдирип келесиз. Негизи эле бүгүнкү күндө дагы өзүңүздүн пикириңизди билдирип жазып турасызбы? Ошондон башка колубуздан эчтеке келбей атат. Ал кандай эже, сиз кол моунча өмүрдүн ээси, сиздин колуңуздан эч нерсе келбесе анда биз жашап жүргөн экенбиз да. Жазып туруп айтып турушубуз керек, анткени биздин курагыбыз ошондой.
биздин түшүнүгүбүз менен биздин көргөн 20-чы кылым анан 21-чи кылымдагы элдин арасындагы аң сезим, элдин кабылдоосу, руханий дөөлөттөрдүн өсүүсү же артына кетип аткан мезгилдери жөнүндө дайым баягы өзүң башында айткандай жерден жарака кетсе акындын жүрөгүн өнөтөт деп баардык нерсе бизге тийип турат да. Анан ошол жөнүндө сөзсүз түрдө билдирип жазып турабыз. Айтып турасыз э, бизде көрөрманыбыз бар, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы, сүйлөңүз. Алло. Алло. Саламатсызбы, угуп жатабыз, сүйлөңүз. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы. Таза көл. Эми ушу таза кылза көрүп кайрылайын дедим эле. Таза көл, саламатсыңбы? Алтыным, жаркыным, курсташым, таза көл. Сенин өмүрүң узун болсун, баягыдай эле жатып жашсың, баягыдай эле жаркылдап жүрөсүң. Ушу сага чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Мен сенин курсташың Мыскал Эгенбердиева деген дейсизби? Ылайым эле өмүрүң узун, ден соолугуң үчүн элге кызмат кылган бакыйган акын бол. Бакыйып эле ушу балдарыңдын күнү күчүн көр, сага узун өмүр, ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Мен Мыскал курсташыңмын. Мыскал эжени тааныңызбы? Канча жыл болду көрөлүңүзгө? Ошол бүткөндөн кийин деле көрүшө элек болсо керек, таптакыр эле көрө элек. Бүткөндөн кийин канча жылдан кийин эфир аркылуу көрүшүп отурасыздар. Мыскал эже, сиз эфир аркылуу эжени тапсаңыз да болот экен. Номериңизди калтырып, ошол жерден эженин номерин алсаңыз болот экен. Негизи эже азыр Болот агай айтып өтпөдү, бир гана бул акындыкта же болбосо коомдук иштерде гана мыкты эмес, үйдү дагы өзгөчө өзгөчө эне, өзгөчө айым, өзгөчө жар деп. Канча балаңыз бар? Балдар Кудайга шүгүр, бар чоңоюп бала чакалы болуп кетишти. Кандай бир энесиз, кандай аялсыз үйдө? Аны кандай аял экениме биле албайм, бирок бир 7 бала тарбияладык. Болот Бокинтайда билет. Окуп жүргөн. Окуп жүрүп Бокинтайда менин балдарым бири болуп, чоң кызыман кичүүсүң эжеде деп коюп кыстап, анан ушундай үй толу топураган балдар 4-5 окуйт, 2 үйлөнөт, 2 күйөөгө тиет, аналар балалуу болот дегендей турмуштун аябай ушу 20 жашыман баштап эң чоң жүгүн көтөргөнгө аракеттендим. Анын ортосунда сөзсүз түрдө жанагы өкмөттүн кызматы, анткени аны иштебесек биз эже өкмөттүн кызматын эч таштабайт экен э, мындай айтып барат да алып кетет экен. Анткени биздин өмүрүбүз ушул кызмат менен элдин арасында жүрүп анын ошонун шарапаты менен, мисалы мына маданият тармагы дегенде жалаң тиги ар түрдүү чыгармачыл иш чаралар болот. Анан ошолорду өткөрүп уюштуруп жүргөндө анан кандай гана адамдар менен сүйлөшпөйбүз, ыр болот, телевидениянын конкурстары барбы, театрда кайсы бир спектакльди коебу, ошолорду кабыл алуу маселелери баардык тармакта, кино көрсөтүү барбы, же болбосо бир акциялар болобу, мына өзүңүздүн кабарыңыз бар, Манас миң, же болбосо Курманжан аткан 180 жылдыгы, мен ошону штабтын башында аягына чейин бир төөнөгүчүнөн баштап тиги эстеликтерине чейин колго алыш кылып аралаштык. Ушундай адамдын жашоосунан ишти бөлүп караганга болбойт, анткени биз ошол коомдо жашап, ошолор менен иштеп, анан ошон менен өстүп, ошон менен катар биз көптөгөн эң мыкты инсандар менен чогуу бүтүн областыбызды, бүтүн Кыргызстанды, башка өлкөлөрдү кыдырдык. Мисалы мына Чыңгыз Айтматовдун тетиги Эргеш Алиев деген эң биринчи кыргыздын генералы, ошол аксакал баш болгон, Асыранкул Бөрүбаев, Бозлан Примов деген, ушу Примбердиев Насыр аке деген ушу өкмөттү курган кишилер менен бүтүн пахтачылыкты, малчылыкты тиги кыркын барбы, анан ошондо тиги Чыңгыз Айтматов аксакалда барып жана Базаркоон районунда Өлмөскан эженин кыздар бригадалары же да башка, бул бир үзүмү ошол жашоонун. Анан аларды жашообуздан бөлүп алып анан жок эле жалаң ыр жазып жатып алдык эле деген мүмкүнчүлүк жок. Себеби коом менен кошо иштеп отуруп жашап жүрүп анан иштедик. Коомдон сыртка боло албайсыз. Ооба.
Баягы өлкөбүздөгү өзөктүү долбоорлор кандай ишке ашат десеңиздер, так ушундай бир күжүрмөн иштеген апалардын ушундай күжүрмөн иштеген жалпы мекендештерибиздин, мекенчил мекендештерибиздин гана баягы жардамы менен ошолордун гана күчү менен ишке ашат го. Болот агай жантамдары биз ырдатып коюп эле сөз бербей койдук окшойт сизге. Сиз эжен чыгармачылыгы менен кайсыл жерден байланышып, кайсыл жерден кайсыл убакыттан баштап аткарып баштадыңыз? Эжен чыгармачылыгы менен байланышым баягы бир эле суроого дайым бир суроо беришет журналисттер. Алып баруучулар. Сизге эмне түрткү болду эле, качан көрдүңүз? Мен төрөлгөндө эле баштаганбыз. Эжебиз төрөлгөндө эле ушу көз ачып баскандан баштап көрө баштадык. Мына Тазагүл эже менен кыздары менен бир мектепте окудум. Менин атам дагы чыгармачыл инсан болгон, төкмө акын болгон, Рысбек Тасмаев деп. Рысбек Абдыкадыровдун эң жакын дүйнөдөгү досу болгон. Анан ушул эжелер менен мынал буклетте сүрөттөрү да жүрөт. Ушуларды көрүп гана чоңойдум. Кандай десем, бир 4 жашымда, 3 жашымда биздин айылдын ар жагында бир тоо болсо, ошонун арыдагы жери барбы деп ойлочу элем да. Кичине эле өзүн эле айылда. Ансыз төрөлгөндөн баштап ушу ырчылыктан башка дагы бул адамдар бир нерсе кылып тирчилик кылат бекен деген түшүнүк келип. Түгөлбай агай Таластан башка шаар жок деп ойлогом дегендей болдуңуз. Ошо эжени ошол күндөн баштап эле чыгармачылык менен аралашып анан Тазагүл эженин баягы азыркы кусалыгын ырдап жүрөм. Сагынарымды бакемдин ооно ушунчалык бир төп келиштирип жазып койгон экен. Сагынарымды ырдап жүрөм. Ошол ушу жүрөктөн өткөн ырларды гана ушу тандап ырдап атабыз. Бизде көрөрманыбыз бар экен, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Сурооңузду бериңиз. Сүйлөңүз, биз сизди угуп жатабыз. Алло. Алло, жакшыңарбы? Жакшы, сүйлөңүз. Мен сүйлөйм, куттуктамакмын. Куттуктаңыз. 70 жашы менен. 70 жашыңыз сизге жакшы өмүрлөрдү алып келсин. Мындан ары дагы өмүрүңүз узун болуп, ден соолугуңуз чың болсун. Ушинтип кыргыздын жакшынакай карылардан болуп жүрө бериңиз. Балдарыңыздын жакшы күндөрүн көрүңүз. Мен Жалалабаддан звонить этип жатам. Мен Сунанбай Байзаковдун карындашы Алима Байзаковамын. Рахмат алып, чоң рахмат. Рахмат Алима жесизге да ыраазычылык билдирели. Алыскы аймактардан жалып турсуздар агай. Жантымбер агай эженин акындыгын айтып атабыз. Ушул жерден бир ыр окуп алсак болбойт го? Эже окуп береби же сиз окуп бересизби? Али Акмалиев акындар анан башка адамдар деп бөлүп койчу. Акындык дүйнө жөнүндө айталы акындар өзү тамошакөй кишилер болот, бири бирин дүйнөнүн кыйынчылыктарын дагы жанагы айтканда өзүн деле жашоосун унутуп калып, кээде коомдо жакшылык болсо экен деп ошондой жүргөн адамдар. Тиги казактарда Чөмүшбай Сариев деген акын бар, анан кийин Улукбек Эсөлет деген азыркы жазуучулар союзунун жетекчиси. Тамашакөй кишилер анан Улукбек эми баягы улуу сөзгө жатышат дейт го. Бир эки жаш акын менен туалетке кире калыптыр. Кире калса анан тиякта отуруп анан тиги сүйлөшүп атса үнүнөн байкап калам го тиги Чөмүшбай Сариев. Улукбек сенсиңби? Десе ооба, сени үнүңдөн тааныдым десе тигинисе. Чөмүшбай сенсиңби? Ооба десе, сени жытыңдан тааныдым деп коет дейт. Анысы карындай Тазагүл эже өзүнчө үнү бар. Мындай жана Бозторгой деп пикир аталган эмес. Башкаларга окшобогон өзүнчө дүйнө тааныму бар, өзүнчө боектору бар, өзүнчө бир философиялык көз караштары бар чоң акын. Жана айткандай маданиятка эмгек сиңирген ишмер болгонуна көп эле жыл болуптур. Мен ошол баягы студент маалда бул кишини ошондон баштап көрүп калдык. Тазагүл эже, Карымшак Ташбаев рахматылык өтүп кетти. Ошолор чоң акындар болчу. Сатып алды Кадыров, Алымкан Дегенбаева дегендер. Булар ошол бизди баягы студент экен силер биякта калгыла дебей эле кайсы жакка алып барса элдин арасына эрисип барып баягы дедовщина жок эле да булар окутуп эле ушундай сөз берип эле ошо өздөрүнүн эмесине кошуп ошо акындыкка талпынтып жүрчү да. Булактын көзүн ачуу бул ар бир баягы акылман кыргызга тиешелүү. Ошондой жакшы нарктуу касиеттери
бар. Анан жана айткандай убакыт өткөрсөм мен 1-2 кырны окуп берейин. Сиздер окуганга чейин ага биз кабыл тилек угалы. Биз сизди окуп жатабыз. Саламатсызбы, сүйлөңүз. Саламатсызбы. Саламатсызбы. Кадамдыкиге кабыл тилек айтып койдуңузбу? Айтыңыз. Мен ошо телефонду тартыпчу. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Бул Чадырбай Курбанбаевдин кесиптеши эмес бат. Мен азыр эфир аркылуу сизден 70 жашка чыгып, баардык жаш уктарды каалап, ушул 70 жаш, 70 жаш элибиз үчүн чыгармачылыкты каалап кетмесин да. Бар болуңуз, аман болуңуз. Рахмат. Киргизтеги кесиптештериңиз кенеже. Агай, кезек сиз. Анда мырдан бир экин окуп берейин. Эмне деген нерсе окусаң? Бул ушул таза билежен жана махабаттын сагыры деп эдикпи? Ушул сүйүү жөндөрдөрүнөн бир экин окуп берейин. Ошондо адам инсандык касиеттерди кошо чагылдырылып кетет. Айрылуудан жүрөгүм чарчабанда, күтүү өмүр келет жай канатталган, өтүнөмүн кыйнаба, сүйүп калба, тиш оорудай сыздатып эзет арман, баңги сымал өзүнчө айыкпаган, балекет бул өмүрдө сүйүп калган, табасы жок жетпесе дубанадай, бардаш берүү узак жол буттар талган, заар ичкенде сүйүүнүн даамы ачуу, таттуулугу чынында ширин жандан, жандын кимге кереги сезим болбой, жан жан эмес сезимден куру калган, эстандырып сүйүүдөн коркуп калгам, махабатсыз ак кара дүйнөң жалган, эчем баатыр акылман пашаны ийген, сүйүү дартын чандадан көтөрө алган. Дагы бирөөсү ушу Бозторгой деп атпадыкпы? Жанагы эмне деген салыштыруу ага, эмне деген салыштыруу? Тиш оорудай сыздатып эзет дейт. Ошол баягы чын тиш оору менен ич ооруну эч ким сурабайт дагы, анын дабасы дагы бир оңой эмес. Анан кийин оорусуна да чыдаш, андан көрө жүрөк оорса кичине тишин басылып калат. Жанагы кусарыкада ушу үндөшүр да Бозторгойдун деген. Сенки деле ошондой жеткенден кийин басылат барды. Бозторгоюм теке берди, күтүп жүрдүң зор бактыңды. Ал башкага кете берди, ак сүйүүңдү алмаштырды, алмаштырды жүз арчыдай, бирөө белек берип койгон, сен күтөсүң агачыдай, чыгара албай эстен ойдон, ырдай берип ырчы торгой, көрсөтпөдүң көздүн жашын, чар тарабын күйгө тойбой, укту канып чын сырдашың, сыбызгыган күүнүн муңу, жалгыздыкка шери келе, акыбетсиз алгач сүйүү, тура берди кемип эле. Кенедей жанмын мынчагырга, кайдан алдың музыканы, таңдан кечке боздоп турба, бул жалгандан унут аны, жүрөктезген арманырын уныталы, уныталы деп. Мындай ырлары окуй берсек баягы аябай, аябай көп, ия. Ырдан кийин деген ыр. Мен коштошу деген ырды ырдап атсам, менин ырым гитарада, эжем наркомдо да отурган экен. Ошондо жазылган экен, ырдан кийин деген ыр. Ырдан кийин деген ыр. Мына тарыхта белгилүү бар экен ошо. Бизде агай бир урманыбыз бар, ошонун суроосун же болбосо каалоо тилегин алалы, андан кийин маек болуп атабыз. Сүйлөңүз, биз сизди угуп жатабыз. Алло. Саламатсызбы? Саламатчылык. Каалоо тилек айтып коеюн дедим эле. Айтыңыз. Алло, саламатсыздарбы? Мен каалоо тилек айтып коеюн дедим эле. Кадагүл Закированын 70 жаш курагы кут болсун, дени сак болсун. Сүйлөңүз, сүйлөңүз. Дени сак болуп, чыгармачылыктар жок, көп-көп чыгармачылыкты каалайбыз. Иним бо. Рахмат сизге да, ыраазычылык билдиребиз, бирди күтүп алып калды окшойт. Эженин азыр көрдүк салыштыруусу э. Алгачкы сүйүүдөн жалкып калган жайыңыз барбы эже? Эмнеге мынча? Сен бул сурооң өтө жакшы суроо экен. Сүйүүдөн адам жалкыбайт. Ошо алгачкы сүйүү өмүр бою багып жүрөт да. Өмүр бою ошол сүйүү сени жетилейт. Ошону иштеп, ошону ойлоп, ошону анан көркөм идея кылып анан жазып жүрөсүң да. Мынау Бокентай бир күн бир жолу ошо өткөрүп атам. Анда студент болчу. Анан сүйгөн кыз бар окшойт, кайгырып эле кабагын ушундай түшүрүп алып эле ырдайт жолугушууда. Анан байкап отуруп анан тиги бирөө жазган, кийин дагы бир күн сүйгөн кыз келип калганбы, дардаңдап эле шедиреңдеп келип эле үйгө дагы ушинтип эле башкача такыр. Анан анда да бир ыр жазган, анда да бир башка ыр жазган. Анан ойлоп отурсаң
Мына кечээде бир жерде абдан чоң сөз кылдык. Мен жанагы террорлор жыйнагында мына тирүсү эме ушул азыр берип турайын. Мына жүрөк күзүгү деген ырлар жыйнагында мен деңизди ыр деңиз ырдайт менин ырымды деп бир 41 ырдан турган ошо сүйүү жөнүндөгү цикл да. Анан бир жолу ошол презентация өткөрүп атканда сен катышпадыңбы? Бир жолдоштор айтат: ой, сен ушу жетимишке чыкканда деле сүйүү жөндөрү жаза бербей кой дедик дейт. Анан топчу Турунали Фасакал айтты: бул кандай кой дейт, сүйүү болбосо кантип жашамагын деди. Анан негизи биздин жүрөгүбүздө бир ушундай жакшы ой багып жүрөт экенбиз да, идеалдарыбызды. Мен бир жолу жана сентябрь өркүтөлүк деген циклды жаздым. Анан Докентаянда иштеп калгансың да, иштеп жүргөн. Анан баягы 2-3 күн тимелеп балкон жакта карап отуруп, машинкада өлүп басып, эч кимди бастыбас сүйлөбө деп үйдөгүлөрдүн баарын мукуратып, анан күткөндөн кийин бирөөгө окуш керек да. Анан барып алып редакцияда иштеген бир журналист бөлүм башчы жигитке окуп берип атам. Анан мындай деген ырлар бар: анан кээ көбүз чогуу туруп узаталса аттын жебесин, кучагыма сүйүү толтуруп, кудай билет качан келесиң деп. Анан бир жеринде келдиң да туруп алдың, аралашып тараган чачтарыма, өзүңсүз асманыма караган бак шагыма келдиң да туруп алдың, аралашып жалгыздык деген дартты жара басып, айтышым керек эми экөөбүз деп кетем дебей кетебиз деп, тагырдырдын аралында тартип башка, кечеми айта албаймын аралашпа деп. Бир 30-дан ашыгырда окуп берип атсам, отуруп алып айтат: а, Тазагүл, жакшы болгон, турбайбы, таап алганың деп. Анан ушунчалык мага удар болду да. Айттым: ай, сени 10 жыл мектеп окутуп, мамлекет 5 жыл университет окутуп бекер, анан дагы өкмөттүн ишинде отуруп, ой, көркөм идея деген билбей эмне кылып жүрсүң? Бир чычалап, бир чычалап жаман болгон. Анан көп жолугушууларды айтып жүрдүм да. Ушунчалык күлкүлүү да. Анан жанакы Болстонкуловдун бир жакшы жазган обону бар, жана кусалык деген. Анан жаш кезибизде бир жолу Гүлсара Момунова эже барып, анан Кадамжай районунда жүрөбүз, бир жигитти Адил Кудуратовго кошуп берди. Анан райкомдун экинчи катчысы жанакы Асылхан деген кыз алып жүрөт. Анан эле ар кайсы жерде эле ошо кусалыкты ырдайт да жанагы бала. Анан үйдө ушу сизди таштап кетип калдыбы, жаман болгон, турбайбы деп эле кейит. Жазган ырыңыз өзүңүздүн турмушуңуз, өзүңүздүн жашооңуз менен аралаштырып, ошол нерсе деп эле сен толушат. Анан бир күн жакында эле дагы аэропортто бир аялдар Тажикстанда мургаптын кыздары экен, баягы эжешектери башкача. Эжеңиз жакшыбы? Тазагүл эжеспи? Обай эле анан десем: биз сиздин ырыңызды аэропортто жалгыз калдың, сен өзүңдү ырдап жүрөбүз дейм. Эмнеге десем, элдин баары башка өлкөлөргө ырдаганы кетип, жашаганы кетип, иштегени кетип, бирибиз узатабыз, бирибиз узатпайбыз, ушундай болуп атат дейт. Анан жаман болгон, турбайбы деп жүрүп, кайсы жерге барсам эле кара торо бир кызды ырдап, сен кара торо болуп калган турбайсың, эчип кеттиң кара торо бир кызды, калып калган турбайсың деп эле жүрүшөт. Ал өзү балалык жөнүндөгү, жаштык жөнүндөгү, класстар жөнүндөгү. Биздин заманыбызда атамтай жакшы билет, биз чернила көтөрүп алып барып, анан бир папкабызды коюп, анан бул бала сиямага малат, бул анан класс 10 классты бүткөчө эле мурдубуз тердеп, бириге бирдимке сүйлөй албай, балким мен атантайды жакшы көрсөм, атантай башка кызды, а бирок турмуш өзүнчө, баарыбыз тиги турмуштун тагдырдын агымына агып басып кеттик. Анан ошол кезде ушинтип бир ыр жазып койгон экен, 40 жылдан ашык болуп хит болуп жүрөт. Оону дагы аябай жакшы. Анан мынаны баарыбыз ырдап калабызго, эрчип кеткен кара торо бир кызды. Ой, кече кара бул кара торо кыздарды эрчип кеткен канчасын эсте болсо да. Ага, кечиресиз, ушул жерден баягы Болот агайды кайра бир ырдатып албасак биздин убактыбыз бүтүп баратат окшойт. Мен андаша өзү темага ылайык болду да. Эжем айтып аткан ушу Бостонгул Мамат Ибрайым Бостонгул деген агабыздын обону сөз эжеңди кусалык деген ыр, ошону аткарып берейин. Thank you.
түгіндер қубалашқан көпілі. Жүпін іскеп өрін толған бүлдірді. Өтті бары елі ордын құсалы. Ал тарапта жалғыз қалдың сен өзің, ал тарапта жалғыз қалдың сен өзің, жалғыз қалдың сен өзің. Өтті күндер өз күшіне ішенген. Теке бермей кізбен жалаң шындықты. Тұрмыш билеп кезіктегі жашоды. Сүйіп кеттім қара торы бір қыздей. Сүйіп кеттім қара торы бір қыздей. Қара торы бір қыздей. Тұрмыш билеп кезіктегі жашоды. Сүйіп кеттім қара тор бір қыздей. Сүйіп кеттім қара тор бір қыздей. Қара тор бір қыздей. Өрін алыс гүлгі толған жап-жашын. Бөпөліктер ұшпай қалды қышында. Шашта бұрын тоқталған бұз біз азыр. Мақұл болып тағдыр деген ұшы дей. Мақұл болып тағдыр деген ұшы дей. Тағдыр деген ұшу дей. Шашта бұрыл тоқталған бұз біз азыр. Мақұл болып тағдыр деген ұшу дей. Мақұл болып тағдыр деген ұшу дей. Тағдыр деген ұшу дей. Ай, оқымышырдап, жаш қыздардың бары, қара торы қызды ерішіп кеткендің барын артынан қалғандардың бары ұрдады ғой. Бұл отағай. Мен дағы шы тойларды ұрдап қолсам, шылырдың баяғы біздің тілмен айтын тавары жақсы өтті. Демек, ішінде бір нәрселері барлы. Бар, барды қыздарман бар ағай. Барын арманы ұлы. Барын арманына еже біріктіріп сіз жасындырсыз. Мен Болат ағайлардан сұрағым келіп отырады. Негізі Болат ағай, апаның, апа десек те болады, мына 70 жаста еженің бір чоң бір баласындай болып, жанында жүріп, шол бір жашосындағы әр бір мінеттерге араласып өсіп тұрсыз. Дегіле емнен ала алдыңыз? Екіңіз тұрып өтің, қандай бір тәсір алдыңыздар? Емі, бұл кішілердің тәсірі айтып отам ғой, мен общий планды айтып отам, шол шығармашылық инсандардың арасында, шол жеке ұстағы бар. Мен Тазагүл Закирова дегенде, бірінші ақын емес, жастығында ең сұлу аялды елестетшімін. Себебі көршімін, білшімін, мына суреттерін көріп, шо кішінекей бірінші класты оқу атсамдағы, оо, атам жанда сұлу бір ежек отырады. Дарыспарды Қадыров жанында отырады деп, мен ұшыл сұретті қайсыдыр бір уақыттағы индийский кинода көргенде елестетемін де. Бір жақында отырған атам, бір Рысбайды Қадыров. Төкме. Анан... Айтышта сұрет тоқшайды. Себебі жастығымда біз шағарды өсіп кішіне біраз орысша да аралашып кетіп, көптілі баяғы қырғыз сырларға. Біз аталар ұсарқылу келу атпай біз бұл өнер сексіне, немесіне.
Анан Тазагүл Закирова деген бул бренд. Өзүнчө бир бренд, э? Samsung деген бренд бар, ар нерсе деген бренд бар. А биз кыргыз ушул акын эжелердин ичинен ушул Тазагүл Закирова деген бир жөн эле исим эмес, бул бренд деп түшүнөм. Тазагүл Закирова деген аттын өзү эле эмне дебейсизби? Аттын өзү Тазагүл эже Закирова кандайдыр бир жанагы Маргарет Тэтчер дегендей эле звучит да. Агай, сиздин мен эже мен алдым десем болот. Эми бул эмгекчилдик ар кандай болуп берилет экен да. Ошол эмгекчилдигин эмеси уктанып жүрөм бүгүнгө чейин. Анан эми эже мен ушул мектептен эң биринчи эле ушул атама үмүт кылчумун. Биздин атабыз жашап өтүп кетти. Атам эми 84-нчү жылдан баштап 83-нчү жылдары атамдын көзү отуруп хоккей көрүп калат элек да. Анан кайсы бир берүүлөр башталганда эле ушул балам биздин кыргыздар кандай эл экенин мен билбей калдым. Бир эле программа бар Ала Тоо деген. Анан Сайрогомуз деген бар. Ушул экөөнө эле кыргызча, калган бир эле орусча. Биз эмне улут эмеспизби? Анан ошол түшүнүктөн уламбы менде ошол баягы улутчулдук сезим көбүрөөк бала кезимден калыптанып келип, анан мен ушул Таза эле жерге кошулуп иштешип, чогуу иштешип калганда акын калкы негизинен эле ушундай болобу. Анан ушул Таза эле же аял киши болсо дагы кайсы жерде болсун мындай улутчулдук мүнөздөгү же болбосо патриоттук мекенчил деп айтып атпайбызбы? Ушулар тема жөнүндө көп сүйлөйт эле, анан ушул нерселердин мага көп сиңди. Анан мен бааладым. Кийинки ушул күндөрү мен ушул жашымда улутчул деген сөз болбош керек экен. Анткени улутчул адам башка улутту да сүйөт экен. Өзүн да ойлойт да анткени. Ой, буларда өзүнчө эл деп. Ошон үчүн бул улутчул деген сөздү алып салыш керек экен да, элечил эженер мекенчил ушул касиетин ушул нерсени үйрөнүшүбүз керек эле түшүнүп. Эжен бул орус тилде, өзбек тилинде дагы башка бир жазган эркин сүйлөп, ошол тилде жазгандарын дагы билебиз. Эже азыр ушул жерден сизден эфирдин аягында бир кыска өзүңүздүн окуганыңызды окпасак болбойт го? Мен бир ырды окуп бергим келип атат. Сенин суроолоруң жакшы болду, бирок убакыт учкан куш дейт да. Жанагы сүйүүдөн жалкып деп жүрөгүндө бир сүйгөн киши жөнүндө бир жакшы жигитке симпатия кылып жүрсөм, бир районго барсак жылында бир 70-тен жолугушуп өткөрөбүз. Анан баягы жетекчи жигит жүгүрүп тиги сыйлап мындай коноктоп, анан тиги жолугушууга отургузуп атат. Карап отуруп эле кулагымдын ичине чейин семирип кетиптир да. Анан өңүң да серт, сөздөрүң да аралаш, кызыктырбас көчөгөйдө кыздарды, тултук бетиң өпкөнгө да жарабас. Сен деп күтүп түн күзөткөн кыз барбы? Алмаз эле кызыктырбайт анчейин, жашыруун өрт жүрөгүмдү өрттөгөн. Мен алиге унута албайм кантейин, түштөрүмдө эсеби жок көп көрөм. Калды бар жетимсиреп кабарсыз, корозүнү шыйпаңдаган короочу, жүйүнү бош биздин сүйүү жарамсыз. Жоголду эң калптыр короосу, тултук бетиң өпкөнгө да жарабас. Дебес керем ыза куса аралаш, шаар ичинде конок бүгүн жылдыздар, таңда тарайт үмүт оту тарабас деп. Эмне деген салыштыруу мына, эмне деген сулуу эмес, сүйгөн сулуу. Сүйгөн сулуу, э. Студиябызга кош келиңиздер дагы бир жолу. Ушинтип эже көп-көп келип туруңуз. Сиздей инсандар биз үчүн ар дайым үлгү, биз үчүн ар дайым бир чоң бир кандай дейбиз, идеал болуп келесиздер. Бар болуңуздар. Коомдук биринчи канал, Маданият тарых телеканалы берүүлөрүн улантат. Биз сиздер менен коштошобуз. Аман туруңуздар.